Джапаров. Коррупциялық іштерді башқы прокуратураның атайын башқармалығы тергейді. Башқы прокуратурада атайын тергеу башқармалығы түзілді. Мұндан ары коррупциялық мінездегі бардық іштер ұшыл жақта қаралады. Бұл туралы Садыр Джапаров коррупцияға қаршы ішкерлер кеңесінің отырымында білдірді. Айтымында бұл башқармалыққа абыройы таза, мұрда коррупциялық схемаларға аралашпаған тергеушілер келіше зарыл. Тергеу башқармалығына тергеушілерді таңдау ашық жүргізіліп, талапкерлердің коррупцияға азғырылышына қаршы тұрусын анықтау үшін полиграфиялық жана психологиялық тесттен өтуші зарыл деген өлкө басшы. Президент белгілегендей, ішкі істер министрлігіне, сот тұтымына, мемлекеттік қызматқа жана жергілікті өз алдынша башқару органдарына қызматкерлерді таңдау учурунда коррупцияға азғырылуусуна қаршы туруктуулугун анықтоо үчүн психологиялык диагностика сөзсүз түрдө жүргүзүлүүгө тийиш. Бири-бирин коргоо, пара берүү жана көмүскө экономика сыяктуу көрүнүштөргө жол берилбеши керек деп билдирди бүгүн 16 ноябрда Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын президентине караштуу коррупцияга каршы ишкерди кеңештин жыйынында сүйлөгөн сөзүндө. Мамлекет башшысы ишкерликти коргоо боюнча кошумча чараларды караштырууга багытталган эки жарлыкка кол коюлган. Ошол эле учурда президент Садыр Жапаров белгилегендей, бизнес коомчулугу, мамлекеттик жана муниципалдык органдар ак ниеттүүлүк, абийирдүүлүк принциптерин сактоо менен иштөөгө тийиш. Бири-бирин коргоо, пара берүү жана көмүскө экономика сыяктуу көрүнүштөргө жол берилбеши керек, деди ал. Мамлекет башшысы, бизнестин катышуучуларынын ортосундагы экономикалык талаш тартыш маселелери мыйзам чегинде сотто чечилиши кажет. Экономикалык маселелер боюнча кабыл алынган сот актыларынын сапатын жогорулатуу үчүн бул ишке бизнес ассоциацияларын тартуу менен бирге сот системасынын потенциалын жогорулатуу зарыл, деди президент Садыр Жапаров. Рахмат, урматтуу жыйындын катышуучулары. Робби Норт Смит Мырза туура айтты. Дүйнө жүзүндөгү бардык мамлекеттерде коррупция бар. Коррупция жок мамлекет, бул менин жеке оюмда, Сингапур эле болушу мүмкүн да. Калган өнүккөн өлкөлөрдө, бай мамлекеттерде бардыгында коррупция бар. Мисалы, Сингапурда эмне үчүн жок дегеним, биз баарыбыз эле ушул тегерек столдо отургандарыбыздын баарыбыз билебиз. Бир ресторанга кирип, анан кийин тамактанып бүткөндөн кийин официантка чайыбы деп таштайбыз го. Сингапурда албайт, аркаңан көтөрүп чуркап келет. Тыйыныңыз калып калды деп. Жок, сага чай десе жок деп болбой, алып келип берет да. Мына ушундан билсе болот да көп нерсени. Ал эми калган өнүккөн өлкөлөрдө, бай мамлекеттерде дагы коррупция бар, бирок деңгээли биздегидей эмес. Аларда ушул баягы критерийлер менен эсептеп алганда өтө төмөн болушу мүмкүн коррупциянын деңгээли, бирок бар. Бул экиге бөлүнөт да коррупция. Дүйнөлүк масштабтагы коррупция деп карасак болот, анан мамлекеттин ичиндеги. Мамлекеттин ичиндеги коррупция ошол мамлекеттин башчысынан баштап карапайым калкка чейин коррупциялашкан моменттер болот. Эмне үчүн карапайым калкты да айтып атам, аларда да арасында сөзсүз бар, аны дагы азыр сөзүмдүн акырында айтып өтөмүн. Биздин мамлекеттик кызматкерлер менен мамлекет ичинде эле эмес, дүйнөлүк масштабтагы коррупцияга аралашып кеткен моменттер болгон. Буга чейин. Мисал келтирейин. Биз бүгүн Мегаком компаниясы боюнча дүйнөлүк сотко берген, эл аралык сотко берген компанияны утуп алдык. 297 миллион долларга бизге доо коюп сотко берген. Бул 10 жылдан бери созулуп келатат. Эмне үчүн бүтпөй келген? Анткени биздин мамлекеттин эң жогорку деңгээлдеги масштабтуу коррупционерлери соодалашып келген да. Биз эл аралык сотко барып далилдерибизди көрсөтпөйлү, катышты аты болсун, жакшы сүйлөбөй эле коелу, анан силер утуп аласыңар. Бирок бул жерде 300 миллион доллар, ошонун жарымын мага баланча сотко которуп бересиң деп соодалашып келише албай убакыт созуп келген деп айтсам мен жаңылышпайм да. Биз соодалашкан жокпуз, бирок мына бир жылга жетпей бүттү, 10 жылда бүтпөй келаткан иш. Мына бүгүн кечөө күнү утуп алдык. Кумтөр боюнча дагы соттошуп атабыз, билесиздер аны. Бул боюнча дагы эл аралык соттон утабыз. Анткени эл аралык сотто дагы
экологияға, жаратылышыбызға, мөңгілердің талқалан башына жүрегі менен күйіп отырған адамдар отырады ал соттада. Мына бүгінгі алған доводтарыңды, баяғы фактыларыңды, чыныгы ниетің менен барлық фактыларды алып барып берсең, ал адамдардағы қарап тұрып, тура чечимди чыгарып беришеди. Мына бүгінгі мисалда мегаком бойынша. Шондуктан андан дагы биз утабыз деген бизде толугу ишенимибиз бар. Карапайым халктын арасында дагы коррупция кирип кеткен деп сөзүмдү айтып, ошого жооп катары айтып коеюн. Мына кечээ күнкү эле көмүр маселесинде, мына бүгүн дагы абдан актуалдуу талкууларды жаратып, жөнөкөй халкка абдан кымбат болуп проблемаларды жаратып атат. Бир айдан бери биз ушу көмүр ташыган айдоочуларга, көмүр ташыган фирмаларга, ушу мамлекеттик дагы, мамлекеттик эмес дагы уюмдарда иштеп атышат. 600-дөн ашык машина ушул бир эле кара кечеден ташыйт. Аларга бир сом 1300-дөн көмүрдү жүктөп берип, Баланча районго, Түкүнчө областтык борборго же болбосо Баланча айыл өкмөттөргө алып бар десең, ошо жака алып бардым деп коюп туруп, Бишкек алып келип 6000 сомдон сатып ийип атышат. Бул да коррупция да. Жөнөкөй карапайым калктын арасындагы коррупция. Анан эмне кылдык биз? Анда Бишкекке өзүбүз колго алалы дагы себестоимости менен сатып Бишкекке туруп алалы, элдин бар ушул жерден алсын дагы, а тигил жанакы коррупция менен заниматься этип аткан адамдар ошол айылдарга, райондун борборлоруна, областтарга жеткизип сатсын деп атабыз. Эми аякта Бишкектегидей баада ала албайт 6000, эң ашып кетсе 3500-4000 сатат деген ушундай бир оюбуз бар да, мына ушундай күрөшүп атабыз бул жерден. Анан дагы бир нерсе, мына азыр шайлоо башталып атат, шайлоо болуп атат, жүрүп атат, процесси жүрүп атат. Эми мен аттарын айтканга туура эмес болуп калат. Бир талапкер жаш балдарды колдонуп, жашы жете элек балдарды, мектептин балдарын колдонуп ушундай суракка барып атат. Ошол талапкер мыйзамдуулукту анан коррупциянын тазаланып жок болушун тим эле булбулдай сайрайт. Бирок өзү ошого барып атат мынакей. Мына ушундай да адамдарыбыз жок эмес. Эгер өзүң бирөөнү сындаганды билсең, өзүң сынга алынбаганга аракет кыл да. Ошондой кылып иште да. Жергиликтүү кеңештерге шайлоо өткөн мезгилдерде дагы бир мисал айта кетейин. Трибунадан туруп алып кыйкырып атат. Баякыдай эле шайлоо болуп атат, сатып алып атат баары, элдин баарын добушун сатып алып атат деп кыйкырып атат. Эми биз баякы 3,5 миллион шайлоочунун аркасынан аңдып жүрө албайт экенсиң да. Бир саатка жетип жетпей ошол талапкердин партиясынын өзү кармалып калып атат, сатып алып аткан боюнча мына. То есть саясатчылар дагы, блогерлер дагы, журналисттер дагы чыныгы ниетиң менен күрөшүп атсаң, анда өзүң таза бол. Өзүң да таза бол. Мына ушундайлар дагы жок эмес. Анан коррупция менен күрөшүүдө ички иштер министрлиги, улуттук коопсуздук кызматы, анан прокурорлордун, күч органдарынын, укук коргоо органдарынын гана милдети эмес. Ушул жерде отурган ар бир Кыргызстандын жаранынын милдети. Айылда кетмен чапкан карапайым калктын дагы милдети. Мына ошол силер бардыгыңыздар жардам бергенде гана биз коррупцияны жеңе алабыз. Анан жөн эле сүйлөп коюп, анан ошо добуш сатып алып аткандарды карап туруп, мына баякыдай эле болуп атат, сатып алып атат десеңер, деп эле жөн эле чара көрбөй отура берсеңер, анда биз жеңе албайбыз. Карапайым калктын арасында 100% укук коргоо органдары жетишпейт, алардын арасында жок. Силер өзүңөр көрүп турасыңар. Кармагыла дагы өткөрүп бергиле. Мына ошондо коррупция менен бардыгыбыз кетмен чапкан дыйкандан баштап президентке чейин күрөшкөндө гана биз коррупция менен жеңе алабыз. Кыргыз жакшы бир сөздү бир эле сүйлөм менен сөөгүнө жеткирип түшүндүрүп, терең маанисин түшүндүрүп коет да, балык башынан сасыйт деген сөз бар мына. Бул деген сөз президент өзү коррупционер болсо, анан ылдый жагы дагы сасыйт деген сөз да баягы. Чирийт деген сөз. Ошондуктан мына мен таза болуп берейин, калган силер, карапайым калк дагы таза болуп коррупцияга каршы чын ниетиңер менен күрөшүп бергиле. Мына ошондо гана оңолобуз биз. Ансыз коррупцияны жеңиш өтө кыйын. Эми талкуу боюнча Аскар мырза каякта отурат? Сиз бир аянтча түзүлсө деген сунушту киргиздиңиз да. Мына ушул эле аянтчаны керек болсо күндө пайдалангыла. Нурип айым. Мына күндө пайдалан. Ушул үчүн түзүп берип атабыз да.
Чолпон айым жакшы сөз айтты, киши өлтүргүч бир адамды өлтүрөт, коррупция өлкөнү өлтүрөт деп. Эң туура сөз да. Эң туура сөз. Ошон үчүн коррупция менен баягы бирөө кишини өлтүрүп койсо, аябай баягы журналисттер, блогерлер ушундай бир укмуш скандал кылып чыгып атат го, коррупциядан мындан 10 эсе скандал кылып чыгыш керек. Коррупционер адамдарды тапса мына деп туруп. Биз мурункудай факты бер анан тиги бу деп отурбайбыз. Далилдеп бересиңерби? Ошол замат чечим кабыл алабыз. Бир күн созбойбуз. 30 жылдан берки иштерди аудит жүргүзүш керек дегенде сунушту киргиздиңиз. Биз колубуздан келишинче, күчүбүздүн жетишинче, убактыбыздын жетишинче кылып атабыз. Прокуратура иштеп атат, ички иштер министрлиги и улуттук коопсуздук кызматы иштеп атат. Гүлүмкан айым, эч ким кабыл албайт деген маселени айттыңыз. Иликтөө жүргүзүп, далилденсе, эгерде кимдер кабыл албай атса мындан кийин сунуш киргизгиле. Кызматтан алабыз. Мына АДС ошон үчүн түздүк мына ушул площадканы. Эгер прокуратурага, ички иштер министрлигине, күч органдарына кире албай атасыңар, мына келгиле. Мага кайрылгыла, кат менен кайрылгыла. Социалдык түйүндөр бар мына, колуңарда бардыгыңарда мүмкүнчүлүгүңөр бар, мурдакыдай эмес. Кайрылгыла, биз чечим кабыл алабыз да, ким кызмат кабыл албай, бюрократия кылып аткан болсо, кызматтан алабыз. Токтоосуз алабыз. Ошону укпагылап ардык күч органдар, прокуратура дагы, ички иштер министрлиги, улуттук коопсуздук кызматы дагы. Негизи эле мамлекеттик кызматкерлер. Мына администрация отурат, биздин президенттин администрациясы, министрликтер бардыгыңар укпагылам. Ким суранса кабыл алыш керек. Көпкө созулуп кеткен кылмыш иштерди ревизия кылып чыгып, чечим кабыл алгыла деп мен Курманкул мырзага тапшырма бергем. Булар иштеп атат. 100'ден ашык ошондой көпкө созулуп кеткен иштер бар. Жаңы жылга чейин Кудай буйурса бүтүрүшөт ал иштерди. Кылмыш жаза жана процессуалдык кодекстери кабыл алынды. Мен кол койдум. 1 декабрдан баштап, то есть 2 декабрдан баштап да күчүнө кирет. Мындан ары кылмыш иштер көпкө созулбайт. Буга чейин 5 жыл тергөө абагында жаткан адамдар болгон. Мен өз көзүм менен көргөм. Ошон үчүн ушул кодекстерге тез арада срокторун коюп кабыл алдык. Кудай буйурса 2 декабрдан баштап иштей баштайт. Мындан кийин андай созулуп кеткен иштер болбойт. Самат мырза, энергия сектор боюнча айттыңыз, коррупция бар, максатсыз пайдаланган акчалар болуп атат деп. Буга чейин болгон, мындан кийин болбойт. Болгон көзөмөлдү алып атабыз. Бүгүнкү күнгө чейин акыркы ушул 30 жылдын ичинде 140 миллиард сомго жакын тышкы жана ички карыздарды кылып салган. Бул деген сөз баягы карыз ала берген, анан энергия сектор карыз болуп тура берген. Же болбосо жараксыз бир сапаты начар нерсени мисалы 3000 доллар тура турган трансформаторду 20000 30000 долларга алып алдык деп ортодогу акчаны жеп кеткен дагы ошонун бардыгы ортодогу айырма энергия системасы карыз болуп калган. Бирок аны бүгүн биз жок кылып туруп 140'тан өйдө көтөрбөй тескерисинче кутулуп четинен кутулуп эми болор иш болду боосу канды деп коет кыргызда. Кутулуп биз кризистен чыгалы деп ошогон болгон күч аракетибизди жумшап атабыз. Мына акыркы 10 жылда мурун кичине бир камбаратта 2 болсо да курулган экен, акыркы 10 жылда бир дагы кичи кесте курулган эмес. Мына азыр 10'дон ашык кичи кестерди кура баштадык. Дагы кечээ күнү мына 50 устворго сертификаттарын бердик. Аларга апрель-май айларына чейин куруп баштабасаңар кайра алып коебуз деген шарттарды коюп жатабыз. 5-10 жылдан бери бир эле киши 20-30 лицензия алып алып 20-30 лицензияны. Бүгүнкү күнгө чейин сатам деп күтүп отурушкан моменттер болгон. Бул эми баягы алтын, көмүр, темир жанагыдай жез, алюминий ушундай кен байлыктарына да. Анан биз дагы ошондой болбосун деп талап коюп атабыз. Эгерде апрель май айларына чейин салып баштабасаң анда кайра кайтарасың деп. Баягыдай 5-10 жыл лицензияны сертификатты алып алып анан мен клиент издеп мен сатат элем иштерге мына мен кожоюнмун деп ортодо пайда көрүп эле баягы сатып ийбесин деген ушундай саясатты жүргүзүп атабыз. Ал эми ошол 5-10 жылдан бери 15 жылдан бери бир эле адам 20-30 лицензия кармап отурганын алардын баардыгы ошо эчтеке добывать эткен эмес баягы кенди казган эмес дагы клиент издеп жүрүшкөн табылган эмес чыккан эмес ошонун баарын кайра кайтарып алып атабыз бүгүн мынакей. Сөзүмдүн акырында баарыңыздардан суранарым ушул жерде тегерек столдо катышып отурган жарандарыбыздан чет өлкөлүк достордон жалпы кыргыз элинен баардыгыңыздар коррупцияга каршы күрөшүүдө жардам бериңиздер деп өтүнүп кетем. Рахмат көңүл буганыңыздарга.